Обого колду серметкен, оюңду көккө дегдеткен, 18 000 ааламды обону менен терметкен, өрөпкүп айтып киргенде өнө бойдон тери кеткен, ааламга сыйбас күч менен улуу Манасты бизге жеткирген манасчыларды эскерүү күнүнө чакырабыз. Балык Кумар уулу, 220 жыл, Жаңыбай Кожек уулу, 150 жыл, Саякбай Каралаев, 125 жыл, Уркаш Мамбеталиев, 85 жыл. Алкул Осмонов атындагы Кыргыз Республикасынын Улуттук китепканасынын жыйындар залында 17-сентябрь саат 14:00дө башталат. Уюштуруу тобу: Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат жана туризм министрлиги, «Манас» эл кыймылы, «Көй кашка» коомдук фондусу.